Биз кийинки шайлоо системасын өзгөртүп атабыз, жаңы мыйзам долбоору сунушталып жатат. Бир катар биздин депутаттар бул мыйзам долбоорун иштеп чыкты. Мамлекет башчыбыз, урматтуу президентибиз менен дагы макулдаштык. Элге татыктуу, жарашыктуу мыйзамды кабыл алабыз деп мен үмүттөнөм. Ошону менен катар коомчулукта сөз болуп атат, күзүндө шайлоо болот экен, парламент мөөнөтүнөн мурда кезексиз тарайт экен деген. Мунун баардыгы куру бекер сөз. Эч кандай шайлоо мөөнөтүнөн мурда болбойт, баса белгилегим келет. Шайлоо эмдиги жылы өз убагында өтөт, бир күн дагы, бир ай дагы мурун болбойт, өз кезегинде болот. Парламенттик шайлоо дагы, президенттик шайлоо дагы өз маалында өтөт. Ошон үчүн коомчулукка расмий түрдө кайрылып коеюн. Ушундай коомчулукту мындай ар кандай удургуга салгандын зарылчылыгы жок. Баардыгы пландаштырылган, сүйлөшүлгөн. Коомубуз, мамлекетибиз бүгүнкү система менен өсүп атат, өнүгүп атат. Андыктан биз ушуну камсыз кылышыбыз керек. Буюрса, дагы 1,5 жылдан ашык кыргыз эли үчүн, кыргыз мамлекети үчүн Кыргыз Республикасынын бүгүнкү жетинчи чакырылыштын парламенти өзүнүн кызматын аягына чейин жетет буюрса. Эч кандай шайлоо мөөнөтүнөн мурда болбойт, точка.